Салам биздин сүйүктүү достор, кандайсыздар? Баарыңыздарга ысык салам айтып, мен Алку кызматымды баштадым. Чай кайнаганча 10 мүнөт подкасты жана бул подкастта керектүү, кызыктуу маалыматтардын баарын сиздерге айтууга даярмын. Мен суу ичип алайынчы. Рахмат. Чындыгында кээде баягы оозуң жабышып калат эмеспи, өзгөчө жай, ысык, аптаптуу маалда. Бул учурда да мен ушул азыркы учурдан пайдаланып угармандарыбызга айта кетейин. Жаныңызга таза суу алып дайыма ичип жүрүңүз. Бир-аздан ууртап, жаныңызда алып ичип жүрүңүз. Организмге суу жетиштүү болсо, сиз ашыкча салмак топтобойсуз. Аны менен катар башыңыз оорубайт, жеңил жүрөсүз. Баягы кээде ушул организм кызык да, бизде суусаган чаңкап атканда бизге ачка болуп атам деген сигнал берет экен да. Ошондуктан ачкап эле болуп атканда сезилсеңиз суу ичип көрүңүз. Мүмкүн бул ачкалык эмес, жөн гана организмдин чаңкоосу болушу мүмкүн. Аптаптуу ысык 30-июнь бүгүн таң атпай сиздерди мен эмгек өргүсүнө сөзсүз чыгууну чакырам. Же болбосо отпуск деп коебуз, 11 ай иштейбиз, 1 айын эс алабыз. Дал ушул отпускка чыгууну сиздерге сунуштайм жана сиздерди ушул нерсеге чакырам. Отпуск. Достор, сиздин жумушуңуз кандай? Мамлекеттик жумуш болсо, мугалимдердики, дарыгерлер, мисалы кеңири жайылган адистер, кесиптер, мугалим, бала бакчада иштегендер, айтор баарында менин отпускум болот дейт дагы, 1 ай конкреттүү түрдө эс алат. Ал эми жеке ишканаларда иштеген, жеке ЧПлар деп коет эмеспизби, ишканаларда иштегендерчи? Жок, мага акча керек, отпускка чыксам мени ким багат? Дейбиз дагы, тырышып алып иштейбиз, Бирок чындыгында отпуск абдан маанилүү экен. Келиңиз, мен ушул жөнүндө кененирээк сөз кылып айтып берейин, а мен болсо анан угармандардан да сурайын. Сиздин жумушуңуз кандай? Негизи жылына бир жолу, 1 ай эс аласызбы? Отпуск качан акыркы жолу алдыңыз эле? Отпуск аласызбы? Ылдый жакка комментарий кылып жазып коюңуз, биз үчүн кымбат. Анан бул сиздин биз менен болгон таанышыңыз болсун. Качан акыркы жолу отпускка чыктыңыз эле? Эгерде ылдый жакка комментарий кылып жазганга мүмкүнчүлүк жок болсо, же дагы сурайт элем, суроом бар эле десеңиз, анда +1 301 760 60 70 WhatsApp номуруна жазыңыз, биз күтүп алабыз. 1 жылдык эмгек өргүүсү бул бизге эс алууга үйрөтөт экен бизде. Эмнеге эс алабыз деген кызык суроо бар, Биз эмнеге эс алабыз чын эле? Ойлонуп көрдүңүз беле? Чарчадым. Ой, энергиям калбай калды, уйкум канбай атат, ой, бир уктабасам дейбиз да. 1 жылдык эмгек өргүү же отпуск биздин организмге эмне бериши керек? Ойлонуп көрсөңүз, жана аны этибар албаса, эмне болот? Калаңызчы, көрсө 1 жылдык эмгек өргүүсүнүн организмге бере турган бир нерсеси бар экен. Сонун кеңештерди берип, ушул суроолорго жооп бергенге аракет кылалы алдыда. Бизге жылдык отпускка эмне кереги бар? Бул суроого көпчүлүктүн жооптору өтө деле айырмаланбайт да. Мисалы, мындай дешибиз мүмкүн: эмгек өргүүсү профессионалдык, күнүмдүк түйшүктөрдөн арылыш үчүн керек. Күн сайын айлана чөйрө таңуулаган шарттарга ыңгайлашабыз. Бүт жашоо стресске толуп калгандай дешибиз мүмкүн, Отпуск учурда биз дал ушул стресстен баш калка издейбиз көрсө. 1 жылда 1 ай эс алып жатканда эмне болот? Кандай гана болбосун, дачадасызбы, айылдабы, түштүктөбү, көлдөбү, айтор айырмасы жок. Отпуск учурунда эс алуу бүт организмди жана акылдын иштөө жөндөмүн калыпка келтирет жана иммундук системди жакшыртып коет. Андан тышкары отпуск өмүрдү узартат. Гам жана Мэтьюс аттуу докторлор 12 000ден ашуун адам катышкан 9 жылдык изилдөөсүнүн жыйынтыгында жылдык эмгек өргүү мезгилсиз өлүмдү кыскартаанын аныкташкан. Караңызчы, 12 000 адам катышкан, 9 жыл бою изилдешкен. Ошонун аягында жыл сайын эмгек өргүүсүнө чыккан адамдын мезгилсиз өлүмгө дуушар болуу коркунучу жокко эседеген. Демек, отпуск өмүрдү узартат турбайбы? Эгерде эмгек өргүүсүнө чыкпай эле жанталашып иштеп жүрө берсек, анда эмне болот? Окумуштуулар эс алуунун жетишсиздиги жүрөк ооруну алып келип, көп учурда өлүмгө жеткирерин далилдешкен. Эс алуу жоктон улам. Андан тышкары отпуск жок иштеген адамдардын өмүрү алкоголиктердикинен да кыска болот. Мына сага. Организм болушунча иштеп жатканын адам сезбеши мүмкүн, бирок бир учурда баары үчүн төлөш керек. Көпкө чейин кулак салбай эле жүрө берсек, денебиз болду дейт дагы, байкуш ооруп калат. Чарчайт, моюн ооруйт, баш ооруйт, адамды шишик басат. Мунун баары
эс алчу убак келгенден кабарлайт. Ал эми отпуск раз доктор жазып берген дары, рецепт боло алат. Андан тышкары достуктар, эмгек өргүсүз жашоо бул профессионалдык күйүү эффектисине дагы алып келет дагы. Адам психологиялык, денелик жактан алсыздангандыктан жумуш менен алектене албай калат. Эмне кылыш керек? Отпуск бир гана жайкысын же сөзсүз 2 жума көлдө же жолдо болбошу мүмкүн, бирок отпуск алыш керек. Тагыраак айтканда, сиз дайыма иштеп жүргөн жумушуңуздан тыныгышыңыз керек. Биздин организм уникалдуу да, бирок дүйнөдөгү баардык нерсе сыяктуу эле ал дагы эскерет жана ага кам көрүүгө муктаж. Өтө катуу чарчоодон качыш үчүн 2 айда жок дегенде 3 күн жана жылына эң аз дегенде 1 жумалык эмгек өргүсүн алуу зарыл. Достор, эс алам деп чечиңиз жана ошол учурдун маанилүүлүгүн баалаңыз. Ошондуктан сөзсүз эс алыңыз жана бактылуу болуңуз. Өзүңүзгө энергия топтоңуз, өзүңүздү сүйүңүз. Мына азыр июнь айынын соңу болду. Эгерде сиз эс ала элек болсоңуз, анда август айына пландаштарыңыздагы жок, мен эс алам деңиз. Мүмкүн жылына 2 бөлүп эс аласыз, 15-15 күндөн, мүмкүн 3 бөлүп эс аларсыз. Эгер колуңуздан келсе, анда 1 айды толугу менен эч нерседен кабатыр болбой эс алыңыз. Баягы азыркы учурда интернет булактарында бир сонун сүрөттөр жүрөт эмеспи? Прикольный деп коебузго, күлкүлүү сүрөттөр. Отпуск, мен жокмун үйдө дегенчи, анысы кандай? Отпуск учурунда жумуш менен таптакыр алектенбеңиз. Эс алыңыз, сизде эч ким болбогон нерсе болобу, маанилүү иш болобу, эч нерсе менен тынчыңызды албасын. Баарын өчүрүп салыңыз, же болбосо мен эс алып атам деңиз дагы, эч кимге баягы жумуш боюнча болсо дагы жардам бербестен, жооп бербестен өзүңүзгө жагымдуу ырахат тартуулаңыз. Көбүнчө азыркы учурда баягы жашоо урасы жакшы болуп калбадыбы, жашоо шартычы. Эс алам деп туруп адамдар дачаларына кетип калышат, ысык көлдүн жээгиндеги коттедждерге кетип калышат дагы, колдон келишинче эс алышат. Сиз дагы ушул ыкманы колдонсоңуз болот да. Жок, мен эс алам деңиз дагы, колдон келген аракетиңизди жумшаңыз. Эмгек өргүсү. Эгерде биз кодекске карай турган болсок, Кыргыз Республикасынын эмгек кодекси бар, анда баягы 1 бөлүмдө негизги жоболордо эмгек мыйзамдарынын максаттары жана милдеттенмелери деген бар. Ошондо дагы бизде ушул эмгек боюнча ар бир адамга эс алуу, негизги эс алуу тартууланары, эс алыш керек экендиги жазылган. Анан эс алуу дегенде эле бул бир жылда бир жолу эс алып, калган убакта дайыма пахать этип жүрө бериш эмес. Мисалы биз 5 күн же 6 күн иштейбиз, бир күн эс алабыз. Жылына болсо 1 ай эс алабыз. Эс алуунун өзүнүн циклдары бар. Жыл болсо 8 саат, 6 сааттан 8 саатка чейин иш күнүндө болобуз дагы, калган убакта эс алабыз. Кичинекей эс алуулар бар, чоңураак эс алуу бар, бул бир жумалык. Андан кийин чоң эс алуу бар, бул 11 ай иштеп 1 ай эс алуу. Сиз дагы өзүңүзгө ушул нерсени эреже кылып алыңыз дагы, ден соолугуңузга кам көрүңүз. Караңызчы, жогоруда айтылгандай, эс албаган адамдын организми алкоголиктердикинен дагы көбүрөөк чарчайт. Анан профессионалдык жактан дагы күйүү, бир профессиональное выгорание деп коет эмеспи орус тилинде. Профессионалдык жактан да күйүү болуп калат да. Адам эс албай эле жүрө берсе, анда жумушта күйүп кетет, жөн гана күйүп кетет. Бул нерседен өзүңүздү сактаңыз, анткени сиз жакындарыңызга, өзүңүзгө, балдарыңызга, сиз үчүн кымбат адамдарга керексиз. Биз болсо саатыбыздын соңунда угармандарыбыздын бардыгын Алкитап Чекит медиа сайтына чакырабыз. Ал жакка катталганды унутпаңыздар. Андан тышкары, негизи эле сизде эс алуу адаты барбы? Кандай эс аласыз? Канча жолу эс аласыз? Бул тууралуу дагы жазып коюңуз. +1 301 760 60 70 WhatsApp номуруна. Жана достор, сөзсүз түрдө комментарий кылып калтырыңыз. Эс аласызбы? Эс алуу барбы? Жокпу? Эгерде биздин YouTube каналга каттала элек болсоңуз, анда катталыңыз. Жакындарыңызга ушул биздин YouTube каналдын шилтемесин жөнөтүп, аларды катталууга, биздин подкасттарды угууга чакырсаңыз, абдан терең кубанычта болобуз. Жана ошондой эле ар бир подкастка өзүңүздүн сунушуңузду, ыраазычылыгыңызды, сурооңузду калтырып кетсеңиз болот. Мен болсо сиздер менен коштошом жана ар бир угарманыбызга чыныгы эс алууну каалайм. Быйыл сөзсүз отпускка, эмгек өргүсүнө чыгыңыз. Биздин сабактар менен кененирээк Алкитап Чекит медиа сайтынан таанышыңыз.